Бүгүн эртең менен эрте 11де туруп, ушул көк помидорлорумду же нары же бери кылгым келди. Ыргытканы көзүм кыйбай, бир нерсе жасап салайын деп тергени кириштим. Үйгө киргизип, тазалап, жууп алдым дагы, өтө чоң эмес, өтө кичине эмес формада кесип алдым. Сахардан салып, 2 саатка суу чыкканча коюп койдум. Ушундай бир аз суу чыккандан кийин казанга салып, кайнаганча коюп койдум. Бир кайнап чыккандан соң оттон алып, бир аз муздатып, кайра кайнаганча коюп койдум. Андан кийин ушундай даамы укмуш варенье болду. Бул рецептти мен такыр билбейт болчумун, мага кайненем үйрөттү. Мурда ушул көк помидордон варенье жаап жүргөнбүз дегенинен мен да кызыгып кетип жаап көрдүм. Даамы бийинин вареньясына окшош экен, айванын вареньясы бар го, ошонун даамына окшош экен. Сиз бул вареньяны жеп көрдүңүз беле же жасаган болсоңуз, комментарийге өз оюңузду жаза кетиңиздер. Калган помидорлорду кесип туруп, ушинтип туздап койдум. Эгерде рецепти керек болсо, баардык азыктарыны, эмне кетерин описанияда калтырамын. Эгерде бул рецепт сизге жаккан болсо, сөзсүз түрдө мага каттала кетиңиздер. Сиздер менен болгон Айжамал.